Кандайсыздар? Жаңы хайп проект старт алды. Бул проектке, бул жерге email жазасыздар, пароль, ошол паролду кайталап жазасыздар. Анан бул жерге алты цифралуу пароль коюп, бул жерге тийбейсиздер. Анан бул жерге Телеграм юзернеймиңиздерди жазып, регистрация болуп аласыздар. Киргенден кийин мына ушундай окно ачылат, кирип көрсөңүздөр болот. Бул сайт 30 USDT бонус берди, үстүнө 9 USDT салып алдык. Бизге VIP 1 ачылды. Азыр бул жерди басып, задание аткарабыз. Азыр бул жерди басабыз. Задание аткарып алдык. Азыр экинчисин басып көрөлү, бир эле задание аткарат экенбиз. Мына, достор, бир эле задание аткарат экенбиз. Азыр эми бул жерден чыгып, акчаны чыгарып көрөбүз. Акчаны чыгарыш үчүн могу withdraw деген жерди басып, бул жерге submit деген жерди басып, анан бул жерди басабыз. Басып туруп, бул жерге адрес коюп, бул жерге алты цифралуу башында регистрация болуп аткандагы паролду жазасыздар. Азыр өзүңүздөр көргөндөй, менде 825 доллар турат. Азыр бул жерди басып, адрести алып алабыз. Эми бул жерди басып алабыз. Басып алгандан кийин эми бул жерге 270 деп жазабыз. Бул жерге паролду жазабыз. Бул жерден мындай кылып туруп азыркы адрести коебуз. Мынакей, баарын жазып алдык. Эми submit ти басабыз. Акчаны чыгарууга койдук, азыр түшүп калат. Ага чейин биз бул акчаны бул жерден көрсөк болот. Мына, достор, акча чыкты, 270, азыр жаңы чыгардык. Азыр 825 доллар турат, бир обновить этебиз. Бизде 828 доллар болуп калды. Азыр 270 доллар келип түштү. 270 доллар 241 сом болот. 14төн 31 мүнөт өткөндө. Азыр 14төн 32 мүнөт өттү. Акча келип түштү. Эми виптер боюнча тааныштырып берейин. Бизге 30 доллар бонус берди. Үстүнө 9 доллар салып, вип сатып алып, 2 доллар 70 цент чыгарып алдым. Андан кийинки вип 2 96 доллар экен. Мындан 30 долларды кемитип, 66 доллар салып, күнүнө эки задание аткарат экенсиздер. 8 доллар 25 центтен түшөт экен, 16 доллар 50 цент иштейт экенсиздер. Андан кийинки вип 3 396 доллар экен. Мындан дагы 30 доллар кемитип алып саласыздар, калганын салып, күнүнө 93 доллардан иштесеңиздер болот. Андан кийинки вип 4 задание аткарат экенсиздер, 696 доллар экен. Мындан дагы 30 доллар кемитип, калганын салып, күнүнө 170 доллардан иштесеңиздер болот экен. Айына 5100 доллар иштейт экенсиздер. Андан кийинки вип 5 1696 доллар экен. Мындан дагы 30 долларды алып салып, калганын саласыздар, 30 доллар бонус берет да. Андан кийин күнүнө 438 доллардан иштейт экенсиздер. Айына 13 140 доллар иштейт экенсиздер. Калган виптер менен дагы ылдыйга түшүп таанышып чыксаңыздар болот. Азыр эскерте кетейин, мен бул сайттан 30 доллар бонус алдым, үстүнө 9 доллар салып, бүгүн эле 2 доллар 70 цент чыгарып алдым. Акчасы секундта түштү. Андан кийин кошумча бул жерде кирип реферальный система аркылуу иштесеңиздер болот. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип аласыздар. Ылдыйды карасаңыздар, үч уровень менен төлөп берет. Биринчи уровеньден 11, экинчи уровеньден 2, үчүнчү уровеньден 1% акча түшүп турат. Жалпысынан сайт ушундай, риск бар, достор. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Ашыкча акчаңыздар болсо гана салып иштесеңиздер болот. Биз риск кылып, 9 доллар салдык, 2 доллар 70 цент чыгарып алдым. Баарыңыздарга ийгилик.